Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууга туугандар, мына ушул чаар ат чыгат, кайта бериң, баасы арзан. Ат сурагандарга, мына, туугандар, ушул атты азыр маалыматын берейин. Жашына келсек, жашы 4 жашка өтүп атыптыр. Жаңазы экен да, бир азы жаңазы чыгыптыр. Кайтара бериң. Мына породасы чаар жылкы экен, чаар деп коебу, аппалуза дейби, көк чаар экен да. Мына жүрүштөрү шыкылдаган жылкы экен. Чаар аттары, билесиңер, жаны пышык болот, тоого, эки жака мингенге өтө жакшы. Баазы дагы арзан болот деп атат, азыр баасын да сурайбыз. Өмүшкө, ден соолуктары жакшыбы аттын? Ичип жегендери, буттары тазабы? Бир айланып көрсөтөйүн. Төрт буту таказы бар. Азыр көрсөтүп берейин. Көк чаар экен. Сол жактары керегинче минилген ат окшойт да, өтө жоош жылкы экен. Оозун да ачып коеюн, тишин да көрсөтүп коелу, туугандар. Азыйын чыгардыбы? Чыгарды. Чыгарыптыр. Ал үстүчү? Үстү көрүнбөйт. Үстүнөн чыгар. Үстүн чыгарыптыр. Бир аз. Азыр эле чыгарып коет бир аз. Ылдыйга бастырыңчы бир. Адрес Аксыда, туугандар. Азыр баасын да сурап келейин, канча дейт экен, баасын сурап, анан номерлерин билесиңер, туугандар, ар дайымкыдай номерлерин алдына калтырабыз. Өмүшкө, аттын баасы канча эми? Баасы 110 000, кеми бар. 110 000, кеми бар. Кайтара бер. Баасы, туугандар, 110 000, кеми бар экен. Чаар ат издегендер болсо, мына көрөсүңөр, 110 000, кеми бар коюлду атка. Адрес Аксынын Кербен шаарында, туугандар. Ушундай мингени, ушундай чаар ат издегендер болсо, көрөсүңөр, баасын айтылды, адрестер айтылды, маалыматы айтылды, номерлерди ар дайымкыдай алдына жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар.